Саламатсыз бы, Исхаков Саматович. Маек тешүүгө уақыт тапкандыгыңыз үчүн ыраазычылык билдирем. Саламатсызбы. Сизди парламенттин ишине бир топтон бери чыкпай жүрөт дешти эле, саламаттыгыңызды чыңдап жаттыңыз. Рахмат, баары ордунда, жакшы эле. Жакшы болсун. Парламент 7-чи чакырылыш келгенине жарым жылдан ашуун уақыт өттү. Бирок коомчулук, анын ичинде мен дагы бармын, депутаттардын дээрлик көбүн тааный элекмин. Таанығандарыбыздын деңгээли коомчулукту канааттандырбайт. Жеке сиз өзүңүз тажрыйбалуу парламентарий катары, саясатчы катары кесиптештериңиздин иш аракетине бүгүн кандай баа бересиз? Алгачкы кадам кандай башталды? Биринчиден мен сындагым келбейт эт кесиптештеримди. Жетишпестик эмес. Шайлоочулар добуш бергенде кандай бир үмүт менен добуш берген болчу да. Ушул жогорку кеңештин курамы топтолуп туруп, мурункудан айырмасы чоң болот, чечкиндүү болот, кайраттуу болот, кандай бир сезимдүү кадамдарга барат деген үмүт болгон эле да. Тилекке каршы ал үмүт ишке ашкан эмес. Себеби менин кесиптештерим, жаш депутаттар көп, жаңадан келгендер 70%дан ашык. Алар азырга чейин өзүнүн ордун таппай атат. Январдан баштап азыр башкарып аткан жигиттерибиз парламентти толугу менен кысып колуна кармай турган аракеттер сезилип атат да. Азырга чейин ал ийгиликтүү болуп атат. Ошондуктан парламенттеги көпчүлүк депутаттар бир гана принцип менен иштеп атат. Мен Садыр Жапаров менен же Камчыбек Ташиев менен тил табышып ошонун командасы болом деп байкасаңар, кээ бир учурда уялбай эле айтып атпайбы? Ушул жерде депутаттар көбү Камчыбек Кыдырышевичке карызы бар, ал бизди депутатка жеткизди деген ыраазычылык билдирип атпайбы? Бул парламент өзүн издеп аткан деп мезгил деп койсок болот да. А бул учур узакка созулуп кетеби? Бул учур узакка созулуп анын кедергисин тартпайбызбы? Жок, менче жакын арада эле ушул жылдар элеби жай ара жай берип алат го. Мындай болбойт да. Аткаруу бийликтин жетекчилеринин бири парламентти башкара албайт. Бир гана адат бар, 30 жылдан бери биз парламентти шайлап атабыз. Кандай формада шайлабасак деле, албетте көпчүлүк депутаттар барып президент менен мамиле түзөбүз деген аракет болот да. Себеби президенттин колунда ар кандай рычагтар бар. Сыйлыктан бериш баштап түрмөгө чейин мүмкүнчүлүк бар да камалганга. Ошондуктан президент менен мамиле түзөбүз деп аракет кылышат. Бул жаман көнүп калган адатыбыздан кете албай атабыз да. Шайланган депутаттар менен паланча партиянын өкүлүмүн, ушул программасыны ишке ашырышым керекми же түзмө-түз шайлансам ушул жергиликтүү жамаатка жооп берем, бир гана ушул жерге деген түшүнүктөн баргысы келбей атат да. Сиз бир ойду кыйттыңыз да, бул учур алыс эмес, ары же бери болуш керек деп. Сиз парламент жөнүндө айтып жатасызбы же өкмөт жөнүндө айтып жатасызбы? Мен парламент жөнүндө айтып атам. Ары болгону кайсы, бери болгону кайсы анда? Иә. Ары бери болгону кандай түшүнсө болот? Кандай түшүнсө болот? Бүгүн баш алма болуп кетти да. Президент аткаруу бийликти башкарам деди. Бирок эмнегедир аппарат жетекчисин коюп койду башкарганга. Анан аткаруу бийлик менен парламент өзүнүн ордун таппай аткан деген, биз жогорку кеңешке барганда айрыкча биздин шайлоочулар мен айылымдагы мектепти куруп берет, менин айылымдагы жолду куруп берет, мен айлыгымды көтөрүп берет деген үмүт менен шайлайт да. Биз ага ал алдоого жол берип атабыз да. Чын эле мен барганда көтөрөм деп коебуз да. Чынында ал биздин милдетибиз эмес. Ал эч качан парламент көтөрө албайт айлыкты. Бул учур биз ушул тескери түшүнүк пайда болуп, биз депутаттардан кичине ашыгыраак үмүт болуп атат да. Депутаттар менин пикирим боюнча биз мыйзамдарды кабыл алып ушул иштеп жаткан өкмөткө керек болгон шарттарды түзүп беришибиз керек. Бул жагдай келип парламенттин мындай таркашына алып келиш ыктымал барбы? Жок, кандай жок. Андай жок э? Себеби парламент таркачышка себеп болуш керек да. Депутаттар биз иштей албайбыз деп айтыш керек, биз кетебиз деп айтыш керек. Ага мынча иш аракет жумшагандан кийин мен саналуу эле депутаттарды билем мандатын тапшыргандарды. Калган учурда өз ыктыяр менен таркаткан тарыхыбызда бир гана жолу болгон. 1994 жылы болгондо да сессияга келбей коюп калган учурда парламент өз ыктыяры менен таркатууга барган эмес, бара албайт.
Siz parlamentte 6-чы чакырылышта мандатыңызды өзүңүз таштап кеткен депутаттардын бири элеңиз. Анан азыркы 7-чы чакырылыштын абалы ушундай болуп турса, көп нерсеге канааттанбасаңыз, сиз ошондой эрдик кыла алат белеңиз азыркы учурда? Эгер кырдаал ошого түртсө. Эмимде да бир жолу жасаган кадам ал эрдик көрүнүш мүмкүн. Мындай кайраттуу кадам көрүп кайталанганда бул башкача болуп калат, маңызы жоголотту. Бул бир гана жолу жасалат. Эмнеге дегенде мен шайлоочуларга аракет кылдым да анын эсиңерде болсо өткөн чакырылыш өткөн курамда мен эки жолу сунуш кылгам. Келгиле форматты өзгөртөлү, СДПКны четке чыгаралык, кичине жаңылалык деген сунуштарым болчу. Тилекке каршы ал ишке ашкан эмес да. Бирок мен кеткенден кийин баары бир ушундай болду да. Ошол эле СДПК бытырап качып кетипти. Эгер де биз убагында ушул кадамга барсак, мен ойлоп атам, көптөгөн жаман нерсе мамлекетибизде болбойт эле да. Айтыңызчы, азыркы учурда парламент менен өкмөттүн же тактап айтканда министрлер кабинетинин ортосундагы мындай айрым мүчөлөрүнүн ортосунда мындай кайым айтышуу дайыма боло келчү көрүнүш болуп калды. Өзгөчө мына мен жаңылбасам, февраль айынан бери болсо керек, сиз ошо министрлер кабинетинин төрага орун басары Эдил Байсалов менен анын дарегине айткан сын пикирлериңиз коомчулукта учурунда кызуу талкуу жараткан. Айтыңызчы, сиз бүгүнкү күндө ал кишинин жеке өзүнүн персонасын, отставкасын каалайсызбы же муну менен сиз жалпы министрлер кабинети отставкага кетиши керек деп эсептейсизби? Барыш, мен бир нерсе тактап коеюн башында. Кайым айтышуу эмес. Ушул 6 айдын ичинде өкмөт менен Жогорку Кеңештин ортосунда кайым айтышуу эмес. Өкмөт бир тараптуу эле Жогорку Кеңеш сөгүп атат, талкуулап атат. Каалаган сөздөр менен бурмалап атат, каалагандай коркутуп атат, колу бутун сындырам деп атат. Бул бир тараптуу болуп атат. Анан кээде биз айтабыз каймаш депутаттар байкыштар айта албай калат эчтекени. Эми айрым мүчөлөр айтып атат да. Эми айрым бир экөө болушу мүмкүн да. Анан өкмөттүн жанагы сиз айткан өкмөттүн кабинет министрдин башчысынын орун басары Эдил Байсаловду айта кеттиңиз. Эмне деп айтам? Бул жигит өмүрүндө мамлекеттик кызматта иштеген эмес, бир кишини башкарган эмес, анан ушул аябай чоң даражага жетип туруп жанагы илгери НПОшнун уровундан түшө албай, баягы митингде сүйлөгөндөн деңгээлден түшө албай айрым учурда ушундайга берилип кетет да. Менин жеке пикирим ал мындай деңгээлде иштей турган даярдыгы жок да. Өкмөттүн башкаруу кызматтарда иштеген киши ар кандай пикирлерди укканга даяр болуш керек, ар кандай көз караштарды кабыл алып мындай анализ кылганга даяр болуш керек. Ал эми эгерде тытышып турса анда ал татыктуу эмес да. Бир чоң айырмасы бар, ал кишини бир ал жигитти бир киши дайындайт. Депутаттарды эл шайлайт, же тизме менен шайлайт, же жеке түзмө түз шайлайт. Ошондон айырмасы чоң. А депутаттардын ишеними бар. Жагабы депутат, жакпайбы депутат, ар бирөөнүн артынан 2-3-4-5 миң колдоочу бар да. А бул жигиттин артынан бир эле киши бар да. Ошондон мен жеке пикирим, эгерде акыл ээси ордунда болсо, айрыкча кечээки мурда күнү комитетте сүйлөгөн сөздөрдөн кийин ал кызматын тапшырып койсо жок дегенде абийирин сактап калмак да. Эми бул эмне деген сөз? Жогорку Кеңешке барып туруп, силер гестапо эмессиңер, мен пленный эмесмин деп таптакыр ойго сыйкелбеген сөздөр да. Биз үчүн 380 000 биздин жарандарыбыз Улуу Атан мекен согуш катышып именно гестапо фашисттер менен күрөшкөн болсо, бул Жогорку Кеңешти гестапо менен салыштырмалуу, бул саясатчы үчүн абдан чоң ката. Бул ошол эле сөз жетиштүү. Анын экинчи катасы бул биз дейт экспортко эмгекчил күчтөрдү жөнөтөбүз деген бул мактана турган нерсе эмес, бул өтө уялатылган нерсе да. Эгерде биз айтиштиктерди даярдап, врачтарды даярдап, полисттерди даярдап жөнөтсөк бул бир жөн. Кара жумушчулар жөнөткөн бул жакшынын белгиси эмес да. Ошондуктан сиз сурооңузга мындай так айтат элем, ал өзү кетип калса жакшы болот да. Демек сиз бул кишинин гана персонасына каршы экенсиз да, же жалпы өкмөт өкмөт башчысынан баштап мен. Кетиши керек деп эсептейсиз? Бар эле кетиш керек. Мен Акылбек Үсөнбековду абдан жакшы билем. Көптөгөн учурда биз депутат болгонбуз. Ал аябай чоң жомокчу да. Баягы братьев Грим болсо, ошо Гримдин бирөөсү ошол болот да. Божомолдорду уруп кете берет. Жок нерсени айта берет ал. Бюджетти көбөйтүп 400 миллиард деп анан кичинекей мисалды айтайын да, 200 миллиардга көтөрдүк бюджетти дейт. Бирок соцфонддун акчасын кошуп коюптур да. Консолидированный бюджет деп ойлонуп жатат да. Социалдык фонддун акчасы бул сиздин менин акчам, ал эч качан бюджетке кирбейт. Ошого окшогон жомоктор менен уруп атат да. Божомолду
адамга жагымдуу сөздөрү менен көңүлдү алып атат да. Бул комсомолдон тарбия алган жигит. Жок, мен чын айтам, мен ал ошол кызмат ордуна иштегенге татыктуу эмес дейм. Ошондой эле Камчыбек Кыдыршаевич 2-нчи июнда барып алып жана хулигандык кылган иши жогорку кеңешке алды эле татыктуу эмес бул кызмат ордуначы. Ошондуктан мен жеке пикирим боюнча азыр өкмөт өзүн таппай атат. Кимге баш ийиш керек, кайсы багытта иштеш керек, кайсы тармакта өнүктүрүш керек деген түшүнүктөр жок да. Кимге баш ийиш керек деген бул президенткеби же кимге деген сөзбү? Жок, алар формалдуу түрдө президентке баш ийет, бирок ошол эле учурда ар биринин өзүнүн президент жанында жүргөн командалар бар да. Ошол эле Камчыбек Кыдыршаевичтин өзүнүн командасы бар, Талант Маматовдун башка командасы болушу мүмкүн. Фракциянын лидерлеринин өзүнүн командасы болушу мүмкүн. Ар бир кичинекей кичинекей эме өзүнүн таасир бере турган мүмкүнчүлүктөрү бар да. Азыр эксперттер чөйрөсүндө сиз айткан командалардын ортосундагы мындай пикир келишпестик, мындай жумшак айтканда пикир келишпестик дейин, мындай орой айтканда тырмакчанын ичинде чабыш. Талаш. Талаш, макул. Бул талаш качандыр бир учурда мындай өзүнүн нугуна келиши ыктымалбы же азыр кырдаал өзүнүн нугунан чыгып баратканын көрсөтүп атабы? Жок, биз кыргыздардын мүнөзү ошондой да. Аламан бирге болобу, улак тартыш болобу, эмне болсо да талаш менен оюндар байланышкан да. Илгертен бери анан жигиттерге айрыкча бул таанымал. Жигит төрөлгөндөн баштап пак пак деп мылтыкты кармап алып, жыгачты кармап алып атышып ойноп атышабы. Ошол мүнөзүбүз кете элек экен да. Айрым мамлекеттик кызматкерлер бүгүнкү күнгө чейин ошол бала кезде оюнга тойгон эмес окшойт да. Аскер форманы кийип алып, генерал жылдыздарды тагып алып өзүнчө эле коюп жүрүшөт да. Ошондуктан армияда кызмат кылбаса да. Эми бул талаш күткөн нерсе. Бизде коомчулукта бүгүн бүт элек. Ким ким деген бүт элек. Себеби түшүнүксүз болуп атпайбы? Бир жагынан абдан катуу коррупцияга күрөш деп белгилери болуп атат. Экинчи жагынан түшүнүксүз болуп атат. Коррупцияга малынган, коррупцияны мойнуна алган киши акчаны берип эркиндикке чыгып, кээ бир учурда депутаттык же министрлик кызматка тургандан кийин түшүнбөй калса, анда коррупция эмне? Коррупция бул эң оор кылмыштардын бири. Мамлекетке каршы кылмыш деп адашпайбыз да. Эгерде жөнөкөй жаран бирөөнүн велосипедин уурдап жоопко тартылса, ал 10 велосипедтин акчасын берсе деле бошотпойт. Ошондуктан бул жерде көп нерсе түшүнүксүз болуп турат. Демек өзүмдүн коррупционерим бар, жат коррупционер бар деген түшүнүк болот. Ошондуктан бул талашка оруну бар. Кандай болсо деле биз ушул акыбалга азыр жетип калдык. Биз бир отуруп акылдашпасак болбой калды да. Бирок кызматты тапшырыш керек айрым учурда. Айрым кызматкерлер кетиш керек, өз ыктыяры менен болбосо президент кетиш керек. Мына мактаган саламаттык сактоо министрибизди шоу менен айланып, силердин баягы клиентиңер болуп телевизордон түшпөй, радиодон түшпөй укол сессияда көрсөтүп, бутун жылаңыштап да көрсөтүп эмне менен бүттү? Жөнөкөй медсестралардан акча жыйнамай менен бүттү. Бул эмне деген сөз? Анан ошого жеткирбеш үчүн менин пикирим азыр деле кеч эмес. Президентте бир мүмкүнчүлүк бар. Эгерде ушул саясий күчтөрдү дачадабы, каякта болобу чогултуп, бир жума, 10 күн болобу сүйлөшүп, бирден сүйлөшүп, топтолуп сүйлөшүп, келгиле бир ынтымакка келели, мен агайындарымды тыям, досторумду тыям, келгиле бир жол табалы дегенде бир аз дагы үмүт пайда болот да. Айрыкча азыр өтө оор мезгил болуп турат. Биз өтө кыйын мезгилде болуп турабыз. Биз өзүбүз эчтекени өндүрбөйбүз, өстүрбөйбүз. Биз баардыгын жеген тамагыбыз, ичкен тамагыбыз, кийген кийимдерибиз сырттан келет да. Эгерде чоң мамлекеттер уруш болуп атса, эгер бири бирине санкция колдонсо, албетте ал санкциянын таасири бизге тиет да. Ошону биз даярданышыбыз керек да. Айтыңызчы, соңку окуя жөнүндө сурагым келип атат. Мына өкмөт мүчөлөрү жөнүндө кеп козгоп калбадыңызбы? УКМКнын СИЗОсунда каза болгон мына саясат талдоочунун өлүмү, андан кийин банкирдин каза болушу, ушунун баары коомчулукта мындай сынды күчөттү. Тактап айтканда, бул кызматтын жетекчиси убактылуу кызматтан четтетилиши керек деген маселени көтөрүп чыгышты. Бирок кечээ Камчыбек Ташиев мырза ал кызмат маанилүү экендигин, ал жерден убактылуу четтетүү деген маселе болбошу керектигин ачык айтты да. Сиздин жеке пикир кандай? Бул жерде саясий, анан моралдык деген жоопкерчилик маселе кандай каралышы керек? Жакшы суроо бердиңиз. Саясий, моралдык жоопкерчиликке ким мойнун алган эле? Унутуп калды кандай нерсени? Бир гана менин эсимде бар, советтик мезгилде Бишкектин шаардын мэри болгон
Медерев деген. Октябр Абылгазиевич. Ошонун кичүү баласы бир жаман иш кылып койгондо, ал киши Жогорку Кеңештин депутаты болгон, ширен Центральный комитет болгон, ширен бюро болгон. Ошол күнү ал арыз жазып баарын тапшырып кеткен. Бизде жума сайын СИЗОдон жаназага алып чыгып атат балдарыбызды. Ал эми төрагасы айтат, мен кызматым өтө маанилүү дейт. Кызматы маанилүү, бирок ал кызмат менен өзүн адаштырып кетти да бирди барабар коюп койду да. Ал кетсе орунбасарлар калат эле да. Анан чын айтканда журналисттер деле кызык, Камчыбай Кыдыршаевичтен сураш керек болчу, президенттен сураш керек болчу. Четтетесиңби, четтетпейсиңби деп. Кечээ эле прокурорду четтетти, бүгүн УКМКнын башчысын четтеткен эмес. Коркообу, урматтайбы мен билбейм, эмне байланышы бар да. Ошондуктан. Бирок сиз кандай ойлойсуз анда өзүңүз? Бул сөзсүз кетиш керек кызматтан. Жанагы сиз айткан фактылар боюнча эмес, жеке менин пикирим боюнча ал жигит өзүнүн ордунда эмес да. Балким башында патриоттук сезим менен аракеттер менен кичине аракеттер болгон болушу мүмкүн. Бирок кандай мындай башкача айтканда баш айланып кетти деп ойлонум да. Бир аз төргө чыгып баш айланып уже эч кимди кабыл албайт, бирөөнүн пикирин да кабыл албай калды. Адашпайым президенттин деле пикирин кабыл албайт окшойт да. Ошондуктан бул же өзү кетпесе анда жакын арада булардын ортосунда бир чоң чыр болуп кетиши мүмкүн да. Президент кандай кадамга барышы керек деп эсептейсиз? Бошотуш керек кызматтан. Президент өкмөттү кетириш керек. Толук курам менен. Жаңы коалициялык өкмөт түзүш керек. Ошондо бир аз ишеним болот. Анан жанакы мурда айтылган божомолдорду асманды курам, тигини курам дегендерди анализ кылып токтотуш керек да. Боло турган ишти айтыш керек. Сиз ушул жылдын башында бир айтканыңыз эсиме келип атат, Кыргызстанды мындай диктатуранын оор формасы күтүп турат деп. Эмнени белгилегиңиз келди эле? Кандай негиз болду ага? Мына көрүп атасыздар. Демек көз ачыкты кылган экенсиз. Жок, форма деген мындай болуп атат. Диктатуранын формасы качан жетекчи мен мыйзаммын, мен сотмун, мен прокурормун дегенде ошол диктатурада. Биз ошону өтүп атабыз азыр. Алдын ала соттун чечими чыга элек, кылмыш иш козголо элек болсо Мадумаровду каралап шыбалап баары тең эле кичинекей министрден баштап президентке чейин туруп алышты. Бирок ошол президентке жакын министрди кичине көлөккө түшүрүп койсо калыстык болуш керек, кое тургула, алдын ала айтпагыла деп коргой баштады. Бул диктатуранын формасы дегенде диктатура деп сырттан көрүнөт, бирок жеке менин пикирим боюнча мен себеби ал жигиттерди жакшы тааныйм, 2005 жылы чогуу депутат болгонбуз. Алар бир аз даяр эмес болуп калыптыр да мындай кызматтар. Ошондуктан шашпай, менин пикирим боюнча сен өлкө башчы болгондон кийин айрым учурда пикириңди шашпай айтпаш керек да. Бир аз талкуулап туруп, терең ойлонуп туруп, анан бир баа бериш керек да. Бир да инсанды кылмышкер деп айтпаш керек. Камчыбек Кыдыршаевич көрүнгөн жерде айтып атат да. Мадумаров жанында контрабандист жүрөт, агасы заговорщик, өзү контрабандист деп мындай болбойт да. Башкы прокурор Бейшаналиевдин иши боюнча маселе көтөрүлгөндө убактылуу кызматынан четтетилди эле, азыр кайрадан өзүнүн кызматына барды. Ушул маселе мындай эки ача ойду жаратууда, жеке сиз өзүңүз кандай карайсыз? Жок, бул туура эмес кадам. Башкы прокурорду эч ким четтете албайт, убактылуу четтете албайт. Аны же бошотуш керек, же калтырыш керек. Эми кайра кызматына койгон туура эле болду анда? Башкы прокурор козголгон ишти эч кандай администрациянын адистери комиссия түзүп текшере албайт, ал мыйзамда жок андай. Кылмыш ишти бир гана сот чечет жыйынтыгы гана. Же жогоруда турган прокурор кызматкери кандай бир чечим кабыл алат. А негизи сот чечиш керек да. Анан эч кандай администрациянын комиссиялары изилдеп туруп мунун туура мунун туура эмес деген бул сиз айткандай сиз жана айта кеткендей бул деле бир диктатуранын белгиси болуп эсептелет да. Барып мен кожоюнмун деген түшүнүк пайда болот да. А кожоюн болгондон кийин каалагандай бийлейм дейт да. Ошого биз баратабыз. Ошондуктан мен айтып атам, ага жетпеш үчүн эртең түшкөндө оор болот, эртең качканда кыйын болот. Ошого жеткирбеш үчүн бир аз тазараак иштеп мыйзамды сактаса көптөгөн проблема жок болот эле да. Айтыңызчы, сиз узак жылдар мамлекеттик кызматта иштедиңиз, өлкөнүн салык, бажы тармактарын абдан жакшы билесиз да. Киреше каяктан келет, каяктан мындай сол чөнтөккө түшүп кетерин да билесиз да.
Бүгүн биздин экономикалык абалыбызга келгенде, азыр салыктагы өзгөртүүлөр, жанагы ККМ-дин кириши аябагандай бир чоң толкундолорду жаратты. Азыр деле абал жакшы эмес дей. Кандай баа бересиз? Сиз эми ККМ-ден баштадыңыз, бул орусча маселе. Чын айтканда ККМ-ди киргизиш керек, ККМ керек. Ошондо мамлекетибиз ар бир секунд билип турат, канча акча казнага түштү, канча налог түштү, кайсы налогтон түштү, эмне кайсы тармак өнүгүп атат, кайсы тармак аксап атат. Бул өтө керектүү нерсе да. Бирок муну бир отоло бир заматта баарына киргизиш кыйын, себеп айрым тармактар боюнча бул оор болуп атат да. Жана ошондуктан кабинет министри башчысы айтты го, мен токтотуп турам деп. Кызыктай болуп атат, ал өзү токтото албайт, ал өкмөттүн мүчөсү болуш керек. Мыйзам иштеп турат. Мыйзам да иштеш керек. Көрөктү. Бул көрдүңөр мү дагы белги. Мен аламбы, мен киргизем, мен алам. Мен деп айта албайт да. Өкмөткө сунуш берили деп. Бул керектүү нерсе. Анан мына бүгүн эртең биз аракет болгон бир мыйзамды өткөрөбүз деген аракет кылып атат. Жанагы шайтан оюндар казино. Ал боюнча да сурайм азыр. Эми жашап турган эмне? Мен баргам, билем ал аракетти. Ал бир 15 жылдан жыл мурда киргем, көрөм, билем аны. Сөзсүз адамда кумарга жакындыгы бар. Бекер акчага аз эле адам каршылык көрсөтөт да. Оо жеңил табам деп. Бирок бизге берген аргументте паланча миллиард түшөт бул калп. Мен салык кызматында иштегенде 2012 жылы. Ушул оюн зоокторду 11 же 12 ишканадан болгону 300 миллиондон 500 миллионго чейин түшчү. Эми булар айтып атат, биз чет өлкөлүктөрдү киргизебиз. Кыргызстандыктарды киргизбейбиз, эми миллиарддаган сом алабыз деп алтып калды. Эми чет өлкөдөн келген жарандар келесоо эле акчаларын алып келип кыргыздарга тапшырып кеткенге. Же Кытайдан эгерде көбүрөөк адамдар келе баштаса, Кытай чек араны жаап коет да. Анан бул чын айтканда мамлекетибиздин бюджетин толтура турган кадам эмес. Түшөт акча, маселе жок. 5-10 миң адам жумуш менен, 1-2 миң адам жумуш менен камсыз болот. Көптөгөн дүйнөдө бар бул. Мисалы үчүн ошол эле Францияда, Швейцарияда, Германияда бардыкта бар. Германияда андан тешкерек. Андан ашыкча Германияда муниципалитет менен жеке ишкер казино ачкандар бар да. Бул башка кеп. Булардыкы тарыхы ушундай болуп калган. А биз болсо жеке менин пикирим боюнча бул долбоор бир гана кайсы бир кичинекей группа адамдардын кызыкчылыгын коргой турган долбоор болот да. Буланда сиздин оюңузча саясий кызыкчылыкпы? Жок, саясий эмес, материалдык кызыкчылык. Материалдык. Сөз, материал, акча да. Акча жүргүзөт. Ал эч кандай саясат жок бул жерде. Бюджетке чечкиндүү кадам эмес. Мен сизге айттым го, 500 миллион түшсө, а биз ал мезгилде 50 миллиард сом жыйнаганбыз. Ошондо канча 1% болуп атабы? Бюджетке түшкөн салыктын. Болгону 1% түшкөн, ал чечкиндүү эмес да. Шаарга керектүү акча, ал местный налог деп эсептелет, жергиликтүү салык. Бирок ал чечкиндүү кадам эмес. Ошондуктан мен эле отам бул коррупция деп айтпасам деле бирөөнүн кызыкчылыгын коргой турган мыйзам болуп атат да. Бир кесиптешим айтты го, эгер ушунчалык керек болсо келгиле бир жапайы жээкте СКОРдун бир алысыраак жерде бир жерди бөлүп берели, ушул жерде атайын зона кылып коелу. Чектелген, тосулган, курчалган зона кылып туруп, ушул жерге чет өлкөлүктөр, меймандар келе берсин десе бул аракет кылып көрсө болот эле да. А бирок Кыргызстан боюнча ачкан бул өтө кызыктуу болуп атат да. Анан ал бул материалдык жагынан тышкары дагы мындай жалпы коом үчүн бүгүн өзгөчө таасири барбы? Убагында каршы чыгышканда, туурабы? Өтө жаман таасири бар. Эми мындай да, өтө жаман таасири бар. Себеби уткузган киши үйүндөгү акыркы шымын жетелеп таштап сатат. Тыйын тыпырынан алып барып сатат. Канча үй банкрот болгон, канча үй бүлө ажырашып кеткен, бул көптөгөн нерсе. Бул моралдык жагынан болот да. Материалдык жагынан эгерде мамлекеттик кызматкер болсо анча мынча уурлукка барышы мүмкүн. Бул жаман нерсеге алып бара турган. Бирок дүйнөдө бар бул. Мен бир жагынан бир аргументке кошулам. Дүйнөдө болуп атат. Бул кумар болгондон кийин азыр деле менин угушум боюнча көптөгөн оюн каналдар бар. Ооба, жашыруун иштегендер бар. Жашыруун иштеп атышат. Айрым менин кесиптештеримде барып атат деп уктум мен, билбейм эми. Кудай сактасын, мен киргенде билем жыйынтыгын. Бул жакшы эмес. Барбаш керек аяка. Токтотуш керек, тыюу салыш керек. Ал эми келечекте балким биз байып кеткен мамлекет болгондо бир 50-30 жылдан кийин ким билет бирөө жарым ачам десе жана мен айткандай тетиги тоонун чокусунда бир зона кылып туруп, өзгөчө шарт түзүп туруп,
эл аралык курортный зона деп ачканда болушу мүмкүн да. Экономика жөнүндө сөз кылганда, күнтөрдүн маселесин айтпай кое албайбыз. Мына 4-июлдан баштап, маселе кол коюп, биз жыйынтыгын беребиз деп айтты эле 3 ай срок мөөнөт сурабады эле президент. 3 айдан кийин бардыгы ачыкталат депчи. Азыр биз билбеген, депутаттар билген эмне бар азыр? Биз билбеген нерсе? Биз карапайым адамдар билбеген, бирок сиздер билген маалыматтар. Жок, көп деле айырмасы жок. Бизге деле эчтеке айткан жок, бизге деле жашырып, жанагы булар келишим жүрүшүп аткан мезгилде бизге кагазды алып келди. Көрсөттү, 5 мүнөттөн кийин кайра жинап кетти да. Жөнөкөй жарандар билбеген балким барын жазылган, силер журналисттер барын чыгаргансыңар. Бирок мен билбеген нерсе бар. Биз билбеген нерсе көп бар. Биз деле чын айтканда силер менен айырмалар көп эмес да. Аны өкмөт башчы, өкмөт өлкө башчы бөлтүрүү, башкалар алар көптөгөн нерсе билип атат өздөрү. Эмне кылганын мен билбейм. Мен депутат катары көптөгөн маалымат жыйнап атам. Канча алтын саттыңар, канча өндүрдүңөр. Анан кызыктай нерсе болуп атат. Биз алтын саткан жокпуз деп Акылбек Үсөнбеков жыйында айтат. Ошол эле мезгилде мына кыргыз алтын кагаз жөнөтөт, биз 14 тонна саттык дейт. Анан кайка алтын саттыңар десе айтпай атат. Кимге саттыңар десе айтпай атат. Маалымат жашыруун деп, бизге депутаттарга жашыруун деп бербейт атышты экен. Анан келишим кандай болду, мурда кандай келишимдер болгонун бергиле дегенде алдында бербейт атат да. Тебеп чын айтыш керек да. Бир жагынан мамлекетибизге, өлкөбүзгө өткөн жакшы көрүнөт да, иш кана өзгөрттүр. Бирок калыстыгы үчүн айтыш керек, бул сунушту центр илгертен берчи, алгыла, биз кетели. Бизге акчаны төлөп бергиле өзгө тийиштүү жана 26% бөлүшүбүздү бөлүшүңөрдү берип койгула, дагы кошуп бергиле бизкетип калабыз деген эче кайда айтылган, бул батырлык эмес. Бирок бул кадамга барганыбыз жакшы. Бирок эң оорчун мезгил биз азыр ошо күнтөрдө мындай эки сөз түшүнүктүү сөз менен айтканда биз эң оор акыбалга жеттик. Себеби акыркы 200 тоннадан ашык алтын эзилдеген алтын аны алыш өтө оор да. Анан мына силер жакында окудуңар табигый себепке байланыштуу анча-мынча тоолор жылыша баштады, суу көбөйө баштады, жумуш оорлоп кетти да. Демек бул алтындын өндүрүлгөн алтындын баасы көтөрүлүп кетет да, чыгашалар көтөрүлүп кетет. Ошондой акыбалда канчалык бул туура болот, канчалык туура эмес, убакыт керек да. Жеке менин пикирим боюнча, кумтор боюнча биз толук маалымат алган жокпуз, толук объективдүү жыйынтыкка келе албайм мен азыр. Жеке менин пикирим боюнча бул жерде күмөн сана турган көп нерсе бар. Бул жерде кызыкчылык бар. Кантип Канаданын жараны бүлтүрүк деген биздин кызыкчылыгыбызды коргойт. Кантип ошол киши 18-19 жыл ошол жерде тоо кен байлыктары менен иш аракет кылган, бул бир күндө баатыр болуп, патриот болуп Кыргызстан үчүн ооруп калды. Эми жакын күндөрү бул маселе ачыкталса керек. Эмне себептен Акылбек Жапаров кол койгон жок, Садыр Жапаров кол койгон жок келишимге? Эмне себептен Канаданын жараны Кыргызстан атынан кол коюп атат? Мейли өкмөтүнө тапшырма берди. Бирок бизде мамлекеттик жашыруун деген бар, мамлекеттик кызмат деген бар. Бюджетке бар эле кирише албайт. Анан эгерде Акылбек Үсөнбекович кол койсо, мен ойлонтум. Бирок ал кол койгон жок. Ушул суроолорду бердиңиздерби? Мен кимге берем? Алар суроого жооп бере турган шарт болбойт атат да. Алар келбейт. Биз боюнча алтын боюнча бирөө сөз берсе эле басымдык кылып атпайбы? Убакыт келгенде берем мен суроолорду. Күзгө чейин даярданабыз. Мен ойлоп атам, кумтор боюнча дал эле иш бүтө элек. Кумтор бир президент эмес, эки президент эмес, көптөгөн чоңдордун башын жеген, дагы жейт. Алтындын табигаты ушундай да. Алтын менин эсимде бар 1993-94 жылы атам Абсамат Масылович безилдеп айткан сөзү, мындай кумтор боюнча өтө кылдаттык менен шашпай ачык иштеш керек деп. Анан барган сайын эми жеттик, Аскар Акаев балам аралашкан деп каза болгон баласын ортого салгандан кийин калган эмне деп атабыз да. Президент айтты го, мен Аскар Акаевди биз кечирдик деп. Эмнеге кечирет ал? Кимдин атынан кечирет? Ошого кумтор боюнча дагы маселе бүтө элек болот. Мен жеке пикирим боюнча көптөгөн мындай азыр жарыкка чыга элек нерсе убакыт келгенде чыгат. Азыр бийлик экономикалык абалыбыз жаман эмес, эми дүйнөлүк каатчылыкты абалды эске алганда шүгүр дешибиз керек деген маалыматты берип атат да. Бирок сиз бүгүнкү акыбалыбыз, чама чаркыбызга кандай баа бересиз? Оор акыбал деп коем.
Эми бийлик сиз айтып атасыз, бийликти ким айтып атасыз? Президент айтып атасыз. Айтты, ал айтты го, эң кымбат баалар бизде деп. Журналисттер силер карап чыгынар, эң арзан эмес экен да биздин баалар. Турцияда арзанраак болушу мүмкүн, башка жерде, бирок алардыкы минимум башкача. Биздин алган минимум канча, алардыкы канча? Айлык акын айтып атасыз. Айлык маанисы жанагы жашоо минимум деп коёт го. Прожиточный минимум. Алардыкы канча, биздики канча? Ошого салыштырмалуу. Мисалы үчүн Европадагы пособие по безработице 400 евро, 500 евро болсо, алар үчүн бир чашка кофе мындай болот, а биз үчүн башкача. Анан мен аналитик болбосом деле мен бир жылдын ичинде кымбаттаганды көрүп атам. Өз көзүм менен көрүп атам, кымбаттаган күн сайын кымбаттап атат. Анан биз жаман жашадык деп айта албайм, биз эптеп жашап атабыз. Элибизге миң мерте ыраазы, 2 миллиард доллар жыл сайын жөнөтүп бизге ошо менен тиричилик кылып атабыз. Өкмөт болсо карыз менен жашап атат, анан салыкта жыйнаган салыктарды берип атат. Америкага барып 150 миллион доллар суранып келди. Ошол менен жашайбыз, башка карыздар менен жашайбыз. Тышкы карыз көбөйүп атат да. Бул эми дүйнөдө мен мисалы үчүн өтө деле көп трагедия кылбай атам, дүйнө бири биринен карыз алып жашай берет. Бирок ошол карызды алганда үнөмдүү пайдаланып, туура пайдалансак болмок да. Ошондуктан биз турмушубуз жаман деп айта албайм. Эл өз өзү менен өзүн багып атат. Бийлик өзүн өзү менен. Бийлик балким бийликте отурган адамдардын турмушу бир топ жакшы болуп калгандыр. Жакшыраак кийимдер болуп, машиналар минип калышты, үйлүү болуп калышты. Жөнөкөй мисалы үчүн менин айылдагы туугандарым асманды карайт, күндү карайт, гир аз бышса Кудайга шүгүр, шөөрүк бышса Кудайга шүгүр, күздө мал сатса ошо менен алек болот. Плюс менен чыкпаса деле минус менен чыкпаса ошо менен ыраазы да. Саясий үңүттөгү дагы бир эки суроону бергим келип атат. Сиз учурунда Алмазбек Атамбаев менен болгон мамилеңизди жакшы билебиз. Кийин парламентте кол тийбестигин алып салуу маселесин мындай көтөрүп ошого мындай бекем тургандардын бири болчусуз. Жакында ушул жылдын башында болсо керек, ал кишиге барып жолугушуп акыл алабалын сурап келгендигиңизди айттыңыз. Анан бүгүнкү күндө ушул кишинин тегерегиндеги маселе мындай көтөрүлө калып, анан коомчулукта бир мындай саясий чыңалууну жаратат деп калып, кайра токтоп калып атат да. Буга себеп бар да. Бул бизде иштеген президенттердин жалгыз ушул качып кеткен эмес. Белоруссия Москвада бекинип алган эмес. Аны Путин чакырса деле самолет чөнсө деле барбай койду. Бул өзүнүн мүнөзү бар да. Жагабы жакпайбы мисалы үчүн эгерде жана кол тийбестик боюнча маселе болгондо Бишкек электр жылуу борбору боюнча мен ушундай айткам, эгерде президенттин тиешеси болсо жоопко тартыш керек, тиешеси бар дегем. Буна канча жыл өттү? 7 жыл өттү, кесип койсун, 4 жыл өттү, 5 жыл кетип баратат. Тест боюнча бир да кылмыш иштими көрө элекпи, ким жоопкерчилик? Жанагы жоготууну таппай атат тергөө божомол менен. Эгерде андай болсо ал кишини бошотуш керек да. Батукоевко жарандык бошотуп берди деп камап атат. Бирок ошол эле мезгилде аны сопровождение кылган ГИСИНдин башчысы, акыйкатчы, башкы прокурор бүт баары эркиндикте жүрөт. Андай болбойт да. Же Атамбаев Батукоевди колунан жетелеп чыгарды беле. Аны далилдеш керек да. Ар нерсенин далили болуш керек. Анан менде принцип бар да. Кызматта турганда мамилем жок болсо да боло берет. Эгерде кыйналган учурда айрым учурда эгерде туура эмес жоопко тартылганда мүмкүнчүлүк болсо кабарып коюнга аракет жасайм да. Мен мындай өзүмө бир чечимге келдим. Өз убагында көптөгөн саясатчылар аякта жатканда бир кирип кабар алып жүргөм да. Себеби 2010-жылы биринчи саясий мындай өзүм болгом, 2 жумага убактылуу өкмөт мени камаган болчу да. Ошондон чыккандан кийин баракет ушу артта калсын, эч ким кайталанбасын деген билбейм, жашыма жарашабы, кандай жарашабы, муну эч кимдин башынан өтпөсүн деп атам да. Ошондуктан жакшы ниет менен барам, ден соолугу бекем болсун деп кабар алып койдум. Сүйлөштүк, баарлаштык, көп нерсени сурадым мен. Эмнеге андай болду? Октябрь 20-жылы эмне үчүн сиз буларга кошулган жоксуз? Булар сизди чакырдыбы деп сурагам. Чакырган, сүйлөшкөнбүз дейт. Анан эмнеге андай болуп атат? Кылмыш иштери эмне болуп атат? Бир 11 кылмыш иши бар экен. Ал мына жакында эле кылып кетти. Анан анын мен эми милицияда иштегем да, тергөөдө анчамча түшүнүгүм бар да. Анын ичинде бир көпчүлүгү
негизи жок да, аны кыскартса болот. Убакыт өткөндө кысалат да. Анан 3 жылдан бери камакта отурат, 4 жылдан бери. Эртеби кечпи чыгат да, андан коркушат да. Азыр мындай маселе тезирээк тергөө жүрүп, сот болбой атышы, мындай саясий кызыкчылыктар. Бул жерде мындай да саясий кызыкчылык деп коёлу. Сооронбай Жээнбековду кызматтан алыш үчүн Атамбаевди колдонушкан 2020 жылы. Бул турган иш. Сеңердо ал Машаршенш форумда жыйналып туруп, мен барып азыр Соке досума көрсөтөм дегенде Соке досу арыз жазып бергенде. Жаңы маалымат экен, мен билбейм. Жаңы эмес, силер жазгансыңар. Мен жазгам. Бир туруп Сооронбай Шарипович кетем деген эле анан тиги Орусиянын өкүлү келгенде кетпейм деп койгон. Анан митинг болуп атканда 9 октябрда дагы кетем деп калды. Мен ойлоп атам, ушул возможно алмаштырсаңыз билип билбей кандай бир буларга Сооронбай Шарипович кеткенге түрткүч болушу мүмкүн да. Мен анализим боюнча. Кайсы бийлик болбосун мындай коррупция менен күрөш жүргүзүп атабыз дейт, бирок көп учурда тандалма болуп келди деп айтат. Элге жагат да ошол сөз. Азыркы күрөш кандай анда? Тандалма эмеспи? Мындай болуп атат да. Мен өзүм милиция катары айтат элем. Коррупция менен күрөш деген бул адамды камаш эмес. Коррупция менен күрөш деген системаны өзгөртүш керек да. Мисалы үчүн эгерде бажы кызматындагы коррупцияны биз жойдук десе, анда көрсөтүш керек. Мына жерде жүк келди, мынча килограмм чыкты, мынча төлөндү, мында кетти. Бүт онлайн режимде көрсөтүш керек да. Автоматташтырылыш керек. Цифровизация деп коёсуз, автоматташтырып. Эгерде система, билим берүү системада коррупцияны жоготобуз десек, анда жанагы очередке акча алган кызматкерди камаш бул бир жөн, а бирок очередти жарык көрсөтүш бул башка. Мен билишим боюнча Бишкекте бир топ аракет болуп атат. Медицина жардамда коррупцияны жоготуш үчүн биз ушул тез жардамды же башка жардамдарды кынтыксыз бере турган система уюштурушубуз керек, ошол коррупция менен күрөшөбүз да. Ал эми коррупционерди камаш бул акыркы кадам. Анан камаган күндө деле жоопкерчилик толук болуш керек аягына чейин. Ар бир жаран кылган кылмышына так жооп бериш керек. Албетте сөзсүз камакка отуруп чиритишкин кажети жок балким. Но бирок жанагында көз караш. Коррупционер отурганда эмне кажети бар? Андан көрө акча төлөп койсун деп бул таптакыр туура эмес. Адилеттүүлүккө дал келбейт да. Бул эмне деген сөз? Сен кошунанын малын уурдап кайтарып берсең болду, жүрө бербү? Деп болбойт. Бул күрөш эмес, бул кандай да орусча айтканда вольное толкование законов деп эркин талкуулоо да, каалагандай. Мыйзамды каалагандай талкуулоо. Кадр маселеси жөнүндө сурагым келип атат. Мындай кадрдык бүгүн таңкыстык жокпу? Дегеним азыр өткөндө бир атайын аналитикалык иликтөө жасашыптыр. Кимдер жасаган азыр так айта албайм. Бакиевдин учурунда жалаң айлуу сүттүү кызматтарда жүргөндөр азыр деле ошол кызматтарын аркалап атышат деген сыяктуучу. Жок, азыр мен билбейт экен, мен азыр жаш балдарды билбейм, кимиси байкеми, кимиси кедей. Алардын атенесин мен тааныбайм. Мурунку кызматта тургандар мурунку Бакиевдин режимде азыр да иштеп атат. Бакиев учурундагы, мисалы үчүн Максим баласы жумушка тарткан балдар баары тең премьер-министрге чейин чоңоюп, азырга чейин иштеп атышат. Же бир нерсени баа бериш керек. Ошол Максим Бакиев тупой балдарды иштетпейт эле да. Ичинде түшүнүктөрү бар, билими барларды иштетет эле. Канчалык деңгээлде түшүнүктөрү бар иштетет эле да. Анан ошол кадрлар азыр деле керек болуп атат. Кадр маселеси боюнча биз бир система келе албайбыз. Себеби Аскар Акаев түзгөн жанагы мамлекеттик кадр кызматы деген система түзбөдү беле. Ал системаны азыркы бийлик талкалап жок кылды. Керек жок деп. Резерв кадров деп айтып атат. Бирок резерв кадровунда системный болбой атат да. Чын айтканда ар бир жаш жаранымыз экзамен тапшырып резервге кириш керек. Ар бир 5 жылда кайра тапшырыш керек. Мамлекеттик кызматкер 300 жылда бир жолу же 5 жылда бир жолу окуп туруп экзамен тапшырыш керек да. Себеби мыйзам өзгөрүлүп атат да, шарт өзгөрүлүп атат, токтом кабыл атат, жаңылык болуш керек да. А бирок бизде 1 жылдан ашык иштеп атат да. Аттестация маселе 1 жыл 2 жылдан кийин кайдалып атпайбы? Бул система жалпы коомубузга оорчун болуп атат да. Биз кадрды өстүрүү, кадрды даярдоо деген принципте бир гана Садыр Жапаров эмес, ушул күнгө чейин бир аз аракетти Аскар Акаев кылган эле. Формага чейин ойлонуп чыгарган да, өзгөчө форма болот деп.
Бирок кийин ал тыштап койдук да. Президент өзүн каалаган кишини премьерге коёт, премьер өзүн каалаган кишини министрликке коёт и ушинтип төмөндөп кете берет да. Өкмөт алмашканда шопурга чейин алмашат да. Андай болбош керек да, аппарат иштеш керек да. Министр келет кетет, аппарат иштеш керек, орун басарлар калыш керек да. А бизде мына саламаттык сактоо министрде бар баштан алып койду да. Мен түшүнбөйм, андай кылбаш керек да. Коюбаш керек да. Талап күчтүү болуш керек, бирок бир адамга жооп бербей, алар кандай бир формада кылган ишине кандай бир стандартка дал келтирип иштеш керек болчу да. Аны жок болуп атат. Бүгүн сен кимге кандай кызмат кылсаң ошого ылайыктуу мамиле болот да. Маселе бар бул жерде иштеш керек аны. Тажрыйба бар, советтик мезгилдеги бар, Япониянын бүткүл Европанын тажрыйбасы бар да, иштеш керек аны. Ийгилик каалайбыз анда. Сизге майыңыз чоң. Рахмат, бирге болсун.